Атат могу жерге. Мен далилдейм. Мен күйүп атам, туугандар. Сиздер дагы күйүңүздөр. Эртең кеч болот. Чындык өчүп атат. Чындык өчүп атат. Чындык өчпөйт. Кыргыз эч качан чындыкты кеткен эмес, жашырган эмес. Айткан. Курманжанатта эле айткан. Башыңды тигип көтөр ажалга деген. Чындыкка тике кара деген. Алып койгула жолду. Ак посад кимдики? Посад. Ошондуктан кичине намыска келип ойлонуңуздар, комментарий жазып аткандар. Бишкекте болсоңор, чыккыла үйүңөрдөн, жата бербей. Мен келдим. Өлгөндөн келдим, өлгөндөн. Кетпейм мына чыгаргыча. Жатам мен ушул жерде. Мен мына кечээ Украина менен Россия согушка каршыбыз дейт. Миланга неге чыкпайсыңар? Миланга неге чыкпайсыңар? Чыккыла Миланга. Милан кыргыз. Ол дүйнөлүк саясатка аралашпагыла силер. Мына жерге чыгып, өзүңдүн улуңду корго. Ошол Милан керек болсо Кыргызстанга президент боло турган инсан. Убакыт сааты келгенде топтолуп топтолуп барат ошол жерге. Эл башкара турган, журт башкара турган инсандар мына ушундай кымылдай кезинен элин жерин деп чыгат. Эмне, асмандан түшөбү? Кум төрүп көтөрүп чыгып барып президент болдубу? Болду. Ойлонбойсуңарбы кичине? Намыска келиңиздер. Мына комментарий жазгандар, чыккыла. Үйүңөрдө жата бербей, үйдө жок, үйдө батыр жолу жок болбой. Азыр мына жерде бир адамды ушуга ар бириңди башчылык койсом, бир адам. Эртең меликчетти поток машина алып коюңуздар. Эй, туугандар, кичине ойлонгула. Кичине ойлонуңуздар, эй, мен ыйлагым келип атат. Кечээ ошо уруш токтосун деп жолго жатып алыптыр. Мына жерге жат, миллион арды көчө жатканыңа. Сен көптөгөн арды. Кичине ойлонбайсыңарбы? Бүт Кыргызстан келсин. Азыр келсин. Керек болсо. Миллион Ырайымовго. Миллион Ырайымовго. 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 Капа болбоңуздар. Анча мынчаңыздар эмоцияга алып, катуу сүйлөп коюңуздар, капа болбоңуздар, туугандар. Бул чындык жетиш керек. Мынтип тактоо коюп, секин, шашпай сүйлөгөн болсоң, эч ким укпайт экен. Мына ушинтип бакырыш керек экен. Алиги Садырдын ача фейк маалыматтарын таркатып атканын алып, бейбетке окшоп бакырыш керек экен. Бакырсаң, эл угат экен. Мен сүйлөгөн сөзүмдү ютубта эч ким көрбөйт экен. Мына ошолор көрөт экен. Кичине ойлонгула. Келгиле мына жерге. Мен токтотпойм, мен токтотпойм. 90 просто биз мыйзам чегин. Кыял Мырза деген аккаунт бар. Ошол Кыял Мырза Улукбек уулу деген болуш керек. Ошол Кыял Мырзанын аккаунту. 2 күн болобу, 3 күн болобу, актап чыгармайынча бул жерде биз ушундай чечим чыгардык. Азыр жолдо келип аткандар дагы бар. Чакырып атабыз. Эми сиздер менен биз ошол мыйзамды билген кишилер катары чыгарат деген ойдо. Таза ак адамды өзү бир күндө эле чыгарса болот да. Анан силер өзү коррупционерлерди бир күндө чыгарып коюп атпайсыздар. Мен айтар элем, жанагы Камчыбек Ташиев, шайлоодо катышканыңызда сиз айткансыз да, коррупционерлер түрмөгө, анан бийлик элге депчи. Мына эл, элиңиз келди. Угуңуз эми. Элдик уулдун аркасынан келдик. Эгерде кылмышкер болгондо, бир да адам бул жерде турмак эмес. Биз элдик уулду бошотуп коюңуздарды талап кылабыз. Ушул жерден кетпейбиз. Акча үчүн алданбагын, барбагын, кошомат кылып келечекти сатпагын, ойлонулган көзүңдү ач, адамзат, эртең күнү ара жолдо калбагын. Улуу элбиз кылымдарды карытып, касиеттүү кыргыз жерин сактайлы, бир мейизди 40 адамга бөлүшкөн ата бабам баскан жолду басалы. Ыйлас курган колдоочулар, балким сөз түшүнбөгөндөр, балким ыр түшүнөт деп ойлоп атат, бирок бул терең жаңылышуу деп ойлойм. Себеби ыр түшүнүш үчүн адамда жан дүйнө болуш керек. Ыбрайымов Мирланга. Бүгүн бизде Ыбрайымов Мирланга. Урайлов Мирланга. Арам сот. Кетпейбиз. Дагы келе айтсабы? Бийлиги арамыздан куруп бир эмес, сөз түшүнбөй аткандан кийин эми буларга да, буларга бир эле жол калды өзү, буларды Биз буга чейин тарбиялоонун жолу ушул ак таяк, көк таяк эле болуп калды. Келгенбиз. Аны уккан адам жок. Ошого өздөрү Биз дагы ушинтип өздөрүнө жараша кадамга барабыз. Элди түртүп атат. Кетти. Мындан айры коюп койгулачы, карап койгулачы эмес. Карагыла, бүгүн карагыла. Тездеткиле, кечиктирбегиле деген талаптарды коебуз уже. Ал андай кылбасак болбойт экен, туугандар. Бүгүн сот болсун. Бизге жеткен маалымат боюнча, ошо Урайымов Мирлан агабызды алып келген ичкериде. Саат 10до алып келген. Бирок мынау оорукчан, ооруп калсаң, чокуңа сотто иштеп жүрөсүңбү? Иштебей эле койбойсуңбу? Ал сага сенден канча жаш улуу энелер келип атат, ооруп атса дагы. А силер жылуу жерде отурасыңар дагы, бирок ооруп каласыңар. Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Аз дагы пикирин айта тургандар бар экен, колдоп келгендер. Сөз ошолордо. Ассалому алейкум. Мен ошо Өзгөн районунун Кара-Уулу айыл өкмөтүнүн Орто Арык айылдан келдим. Мен ошол Кемпир суу сактагычында, ошол жерде жээктеринде мен балалык издерим калган. Мен Райымов Мирлан агабызды мен ошол күндөн баштап аябагандай жакшы тааныдым. Ага чейин эми мындай көрүп жүргөнмүн. Но бирок мен ушул күндөн баштап мен бул агабыз менен сыймыктанып, айыл өкмөтүбүздө ушундай адам бардыгына биз сыймыктанабыз. Ошол жердеги Кара-Уулу айыл өкмөтүнүн жана Кемпир Абад суу сактагычынын айланасындагы айылдагы азыр чоң ата, чоң энелерибиз, аке, эжелерибиз, жоро жолдош, үкө карындаш дегенде бүт бар жагыбыз мындай азаматыбыз менен биз сыймыктанабыз. Ачыгычы, ушундай азаматыбыз менен биз сыймыктанабыз. Просто бул жерге эми келгенимдин себеби бир эле талап: боштондук. Мен жөн эле эмес, мен ошол Орто Арык айылынын жашоочулары жана алардын дагы ошо мен койгондой эле талап, алардын дагы эми бүт бар жогунун келгенге азыр шарты болбой атат. Буюрса, может, келип калар. Эгер адилетсиздикти талап кылып келгенге деле даяр. Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирлан акебиз ошол жердеги Кемпир Абад суу сактагычынын 5731 гектар жерини өзүбүздүн карапайым эл шайлаган УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев комиссия топтун жетектеп барып, ошого кол коюп коюп, ага жеке өзүнүн каршы пикирин айтып, ал жер жок, бул Кыргызстандын жери, бул элге калсын, өзүбүздүн жерге калсын деген азаматыбыз бүгүн камалып отурат. Бул аябагандай ачынаарлык, аябагандай адамды өкүнүчтүү, аябагандай өкүнүчтүү. Муну менен гана чектелип калбастан, жана башка суу сактагычтарыбыз дагы бергени жаткан экен. Раимов Мирлан агабыз ошол Кемпир Абадты алып калуу менен жана башка орто так коюучулар дагы чыгып, өздөрүнүн суу сактагычтарын алып калды го дейм менимче. Раимов Мирлан, кандай десем эми, аябагандай Патриот жигит, патриот. Патриот жигит, патриот жигит. Мындай адам аз болот. Мындай адам аз, туура. Мындай адам аз. Эмне дейбиз эми, ошо Раимов Мирланга боштондук! Ушуну чогуу биргеликте талап кылайлы. Биз бул жерге өзү негизинен эми келип, аябагандай бир аз толкунданып дагы турамын. Мен ойлогонмун, бүгүн аябагандай эл көп келсе керек депчи. Кечээги күнү мына Украинага топтолгондо элге мен аябагандай эле ачууландым эле. Ошол жакта миңдеген мекендерибиз турса, булар бул жакта чыгып, а бүгүн ушундай эл уулу камалып атса, кайтиге жатканыңыздарга мен нааразымын. Жакшы. Мен Туура сөздү айттым, туура сөздү айттым. Эң жакшы, саясий азыркы кырдаалга ылайык сөз айттым. Бир бөлүп чыгып, чыгып калайын. Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирланга боштондук! Бүгүн сот болсун! Бүгүн сот болсун! Бүгүн сот болсун! Биз кетпейбиз. 3 күн болсо 3 күн. Биз ушунчалык узак жолдон келдикпи? Аркага кетүүгө биздин аргабыз жок. Биз талап кылабыз бүгүн. Раимов Мирланды чыгарып бериңиздер. Жана ал адам, билбедим, кандайча өзүбүздүн өлкөбүздө да күйүп жанган жана өзүбүздүн жерди коргоо билбестен токтоп болгондор Жогорку Кеңеште, жогорку даражаларда отурат. Айта кетчү нерсе, мен унутупмун. Садыр Жапаров көтөргөн кумтөр эртеби кечпи ал түгөнөт, казылып отурса түгөнөт. Дагы бир кайталап айтамын, Садыр Жапаров көтөрүп чыккан кумтөр казылып отурса ал түгөнөт. Кемпир Абад суу сактагычында өзүбүз биз, мен ошол жердин жергиликтүү жашоочусун, мен аябагандай жакшы билемин. Ал жердин куму 100 жылдап түгөнбөйт. Ал жерде Өзбекстан суусунан беребиз деген суу сактагыч, ал жерде суу ойноп турат. Бери келип, ары кетип, бери келип, ары кетип турат. Кемпир Абад суу сактагычындагы көл кеткенде биз ал жерден кум жүктөп, таш жүктөп, ошол жердеги жергиликтүү тургундар биз жашайбыз. Биздин ырысыбызды кыйганы калган жерден Раимов Мирлан токтотуп калган. Туура. Ал жерде Кемпир Абадтын куму ушул күндө, азыр бат эле билип алсаңыздар болот го. Ош шаарынан ушу тааныштарыңыздар болсо чалып сураңыздар. Бир камаз кум 10 миңден 15 миңге чейин сатылат. Ушул күндө 10 миңден 15 миңге чейин сатылат. Ал 5731 гектар жерде, ошол жерде биз кум казып, ошол жерден биз жергиликтүү тургундар ошол жерде биз күн кечирип жашайт болчук. Биздин пайдабызга алып калгандыгына мындай акебизге биз миң мерте ыраазыбыз. Ошол кум Өзбекстан тарапка өтүп кеткенде алар расценкасыны 3 эсеге көтөрүп коймок. Биз ошол Ош областыны камсыз кылып аткан Кемпир Абадтын куму 15 миңден эмес, 30 миңден 45 миңге көтөрүлмөк. Ошону биз алганга биз даяр белек? Жок. Себеп өзүбүздүн Өзгөндө чыгып турган кумбелдин көбүрү 2,5 сомдон 3 сом. Биз бир камаз кумду биз 35 миң, 40 миңге түшүрүп алганыбыз жакшы го. Эми ошондо бийлик кум менен көмүрдү теңдеп болгону калганда жерден сактап калганда Раимов Мирланчы. Мындай агабызга биз сыймыктанабыз ачыгыбыз. Элини, жерини деген адамды камап отурган бул туура эмес. Бул туура эмес. Буга окшоп дагы көп эл уулу Кыргызстандын кайсыл жеринде көйгөй болгон болсо ошол жерди так даана чагылдырып элге кол чапкан жерлерин тартпайт, монтаждабайт, түздөн түз жеткирген Раимов Мирлан. Калгандарга окшоп кол чабып маршруттар менен апарып топтоп алып апарып, билбейм анда адамдарды кандай таап алат экен. Ошо Өзгөн районунун жана Кара Суу районунун ошол жердеги жергиликтүү тургундары, мен ишенемин, жүрөктөн ишенемин, Раимов Мирланды 99% колдойт. 1%-ни билбейм бийлик каяктан таап алат. Ошол жердин өзүбүздүн деле чыгат экен да. Таап алат экен ошо, жок, бийликтин айтканы айткандай, дегени дегендей. Ошондой адамдар таап алат экен. Алар деле эми кандай адамдар десем, ошо бийликтин айтканы айткан, дегени дегендей, мындай бир бечара же бир колунда жок адам эмес. Аттуу, баштуу, эл тааныган адамдарды көмдүрүп алат экен. Түшүнбөймүн. Эл өскөн жерини баалабаган адам өлкөсүгө кызмат кыла албайт. Өлкөсүнү деле баалабаган адам эми элини сүйбөйт да. Өскөн жериндеги эли өз уулуну барктап сүйүп турса, күйүп турса, просто эми карапайым калкпыз эми туруп, бар жогубуздун келүүбүзгө шартыбыз болбой атат. Но бирок өзүңүздөр көрүп турганда ошол жерден барып жергиликтүү тургундардан багында кылсаңыздар, сурасаңыздар, Раимов Мирланда 100% чындык бар экендигини көрүп турасыздар го дейм да. Бүгүнкү бийлик өкүлдөрү, Сиздер деле бир убактарда жүрдүңүздөр эле. Сиздерди ушу аябаган таанытып, ушу Садыр Жапаров Нуркожоевичти, карындашыбыз, өзүбүздүн эле кайра Орзай Нарматова, ушул кыз тааныткан болчу. Акырети эмне болуп, эмне болуп бүттү акыры? Аны дагы кубалады. Азыр каякта ал кыз, мен билбейт экенмин. Жакшы, но бирок эми бир бийлик, бул ушу бийликке келгенде же тузу башкабы, же креслого отуруп тургандан кийин адам өзгөрүлүп калабы? Өзүңүздөр көрүп атасыздар, ошол эле коррупционерлер, ошол эле адамдар кайра дагы бүгүн бийликте. Же мен жалган айтып атамынбы? Биз ушунча келдикпи? Раимов Мирланга борчтондук, Раимов Мирланга борчтондук, Раимов Мирланга борчтондук. Бүгүн сот болсун, бүгүн сот болсун, бүгүн сот болсун. Биз өзгөнүн эли, биз күрүч эгебиз. Жок, ачыгы, ошол күрүчтүн артынан провокация кылып аткандарга жол бербегиле, провокация кылып атканга жол бербегиле. Бугачы ким, эмне болуп атат өзү, тынччылыкпы? Биз өзгөндүктөр ошо күрүч эгебиз. Күрүчтүн аркасынан бир күрмөк деген өсүмдүк чыгат да, ал күрүчтү кысып, күрүчтүн баалуулугуна доо кетирип, баасын дагы түшүргөн ошол бир күрмөк. Ушундай бүгүн ушундай мыкты уулдарыбызды, мыкты саясатчыларыбызга, ушулардын кадыр баркына доо кетирген, өзүбүздүн ушундай арам жолдор менен жан багып жүргөн азаматтарыбыз деле бар, ал жок эмес. Бүгүнкү күнү жогорку жакта отурат экен. Өзүбүздөн эле дагы бир агабыз, ошо мен жакшы билбейт.